басқармасы да қолдана. Чүй районунда май өсүмдүктөрү 1200 гектарга жакын аянтка өстүрүлсө, мунун 23 гектарына сафлор эгилген. Дыйкандардын эмгегинин акыбеті айтып, түшүм жылдагыдан жогору болду. Быйыл да айдоо аянттарын кеңейтүү көздөлүүдө. Пландалган ай чарба өсүмдүктөрүнүн баарын тең ашыгы менен айдап септик жазында ошол май өсүмдүктөрүнө кант кызылчасына, анан кылкандуудан эгиндерге көбүрөөк көңүл бурабыз деген ойду айткым келет. Аймактагы дагы бир айырмачылык жашылча жемиштердин көп өстүрүлүшүндө. Бул жылы кулпунай өстүрүүгө өзгөчө көңүл бөлүнгөнү турат. Жыл сайын 900 тоннага чейин кулпунай жыйналса, мунун 300 тоннадан ашыгы Казакстанга экспортолот. Көлөмдү көбөйтүү менен ички рынокту камсыздоодон сырткары чет жака жөнөтүү да өсмөкчү. Ошондой эле кайра иштетүү колго алынып, кулпунай кыямы жана шире түрлөрүн жеринде өндүрүү мерчемделүүдө. Чоңураак холодильный камераны караштырып атабыз быйылкы жылга. Андан тышкары жанагы переработка жасаганга, ошол жерге варенье жасаганга, джем жасаганга жана йогурт жасаганга ошол инвесторлор менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Ошол жана мен айтпадымбы, 202 гектар жер трансформациялап, атайын ушул промышленный зона кылганга көздөп атабыз да. Кылкандуу дан эгиндеринин түшүмү да жылдагыдан кыйла жогору болду. Жалпы 29 миң гектар айдоо аянтынын 1000 гектарга чукулуна буудай себилсе, 4500 гектарга арпа эгилген. Ал эми күздүк айдап себүүгө Россиядан алынып келинген үрөндөр таратылды. Сапаттуулукту арттыруу үчүн бара-бара дыйкандардын бардыгы жогорку сапаттагы үрөн менен камсыздалмакчы. Чүй областтын ичинде түшүмдүүлүктөн биринчи орунда бизбиз да. Ошол 31,6 центнерден айланды ар бир гектарынан. Жалпылап айтсак, ушул талаачылыктан темп ростаны менен белгилесек, былтыркы 21-ci жылга салыштырмалуу айтканда талаачылыктан 111 пайыз дүң түшүм жыйналды десек болот. 111 пайыз. 24 тонна буудай, 80 тоннанын тегерегинде арпа үрөөнүн таратканбыз. Ошонун негизинде кээ бир дыйкандар деп айталык эми 60-70 центнерден ар бир гектардан түшүм жыйнашты да. Мен сизге айткан бул орточо түшүмдүүлүк болот, 31,6. Буга катар кант кызылчасы менен жүгөрү түшүмү да мол болду. 1200 гектар кызылчадан 52 миң тоннадай, 3800 гектар жүгөрүдөн 22500 тонна түшүм жыйналды. Түшүмдүүлүктүн артышына убагында жетиштүү көлөмдө берилген суга суу негизги бөлгө. Өткөн жылы райондогу дээрлик 30 жылдан бери каралбай калган арык каналдардын көбү оңдоп түзөөдөн өтүп, орчундуулары жаңыланган. Чарбалык каналыбызга, биздин районубузга 40 миллиондук проект өткөзгөнбүз. 40 миллиондун 38 миллион 270 миң сом акчасы келип түшкөн биздин шотубузга. Ал ошонун ичинде 4 объекттин проектке өткөзгөнбүз. Ал Ибраимский айыл өкмөтүндө Эрадин деген каналыбыз бар. 12 миллиондук проектибиз. Андан тышкары Кегетай өкмөтүбүзгө 19 миллион 38 миң сомдук 2 километр 700 метр канал, абилсонный монолиттин канал куруп атабыз. Бүгүнкү күндө ал Кегетай өкмөтүндө бүгүнкү күндө аяктап бүтүп калдык. Жаз алды менен даярдыктар күчөтүлөт. Быйыл да бир катар ири суу каналдары жана ички арыктар жаңы салынуу алдында. Буга катар тамчылатып сугаруу ыкмасын өнүктүрүү жолго коюлмакчы. 2023 жылга план боюнча мамлекеттик бюджеттен 31 миллион 40 миң сомго проект өткөздүк. Азыр сметасын өткөздүк. Бул каналыбыз 6 километрлик. Буран айыл өкмөттө эң проблемный жерибиз бар. Ошол жака 80-дик лоток коебуз. Айыл чарбасындагы арыштуу кадамдар алдыда да барандуу аракеттер менен уланарын кошумчалайт аймактын агрардык өнүктүрүү адистери. Нурайым Бешиналиева, Жумабай Исманалиев, СТВ.